Унааны көргүңүздөр келеби? Кечиресиздер, алдын ала көрсөтө албайт экенбиз. Тамашалап жатам. Тесла компаниясынын Модель 3 аттуу электроунаасын массалык рынокко чыгаруу аракети жүрүүдө. Унаанын жаңы түрү 35 000 доллар турат. Бул азыркы эң арзан Тесла унааларынан эки эсе арзан. Унаанын батареясы 350 чакырым аралыкка чейин жетет жана 0дөн 60ка чейин 6 секундтун ичинде жүрүп кетет. 2017-жылы сатыкка чыкчу унааны кардарлар эмитеден сатып алууда. Эмне себептен сиз алдын ала сатып алып жатасыз? Себеби биринчи унаам Тесла болушун каалайм. Атамдын Тесла унаасы бар, айдаганга өтө ыңгайлуу. Тесла жылына 500 000 унаа чыгарууга үмүттөнүшүүдө. Ал себептен жетиштүү литий иондук батарейкаларды чыгаруу үчүн Panasonic компаниясы менен бирге завод курушууда. Бирок атаандаштык күч алууда. General Motors компаниясы электр менен жүргөн унаасын рынокко Тесладан биринчи чыгарган жатат. Бул Теслага бир топ маселе жаратышы мүмкүн. Айтылган компания премиум же кымбат унааларын жакшы сатышкан. Эми алар арзан баадагы унааларды чыгарып, чоң рынокко чыкканы жатат. Бирок учурда электр унаалар базарында атаандаштык күч алууда. Өткөн жылы компания 889 миллион жоготууга учурап, быйыл Модель 3 унаасы ийгиликке жетет деп үмүттөнүшүүдө.